Аткана салгандарга айтам да, мындай кирпич болбойт экен биздечи. Эмнеге? Бизде болбойт экен. Мунан мунун ичинде кумшубак кылып койгом да аки менен. Мындай болуп, түштөн кийин, саат 2-3төн кийин өткөндөн кийин, ичине күн тийбесе дагы, үстүндө лай басылган, мисалы үчүнчү, дан бар да, дан. Көп аттар ак өпкө болуп калып атат го, ошондон болот. Ошон үчүн аттарды мына жака чыгардым да, мондай кылыпчы. Ысык деңиз, э? Ооба, ысык, ысык. Ал андан көрө күндө турса дагы, шамал жүрүп турса, дами жок болсо. А мына бээлер турат эми, бээлер чыгат, кайра кирет, талаага барып келет. Өзү бар жогу биригип канча комната бар, ака, сизде? Тогуз. Тогуз. Бирок иштери чоң, а? Иштери чоң, 5ке 5 да баардыгы. 5,5га 5,5 кылдыргам, цементи менен ичи таза, 5ке 5. Аттарга бул деле кичинекейлик кылат экен өзүчө. Зор аттарды бакканда чоң чоң эле жерлер болуш керек экен. Ат оонапчы, мисалы үчүн, мына мынуну азыр 10го 15ке 20 мындай камап койгом да. Бул жерде жүрөт тең, а? Ооба, жерде жүрөт. Летний. Летний, ооба. Салкын шамал жүрүп. Бул кайсы ат, ака? Бул Атаман. Атаман. Эмен акырсын. Атаман. Азыр карматпайт да, эки тазы усайды ылдый жагынанчы. Оозун ачтырбай да, мына жерден ачайын десе. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,74 өлчөдүм да. Ана. Сиздин өзүңүздүн атыңыз экен да, өзүңүз мине турган, а? Ого. Азыр мындай кара байырлар табыш өтө кыйын да. 24 миңге кетти жакында бирөө. Менде бир узун ат бар эле өзүм Бишкекке. Шеригиде. Сага бир тарттырдым эле го. Ооба. 20 миң депчи. Ооба. Аны мен ошо Жалал Абадка сатып жүрдүм эле Бекиш ажыга. Бекиш ажы жакында 24 миңге сатты. Ажыга кетип атып сатып жүрүптүр ал дагы. Ажыга кетип атып сатып жүрдүм деди да. Ошол аттарга барабы бул? Ооба. Жаныбар. Квадрат экен бул. Ооба, квадрат бирок. Яман палбан. Берки кайсыл жерде турат? Юбилей, беле? Бул жерде турат азыр, немеге сууга байладым. Ана болбосо жаңы иштеген Айыштан бар. Кайсы? Бекказы. Ошолордун бээсин токтотоюн деп даярдап аткам, мына бияктарды жууп, постоянно таң атып. Азыр келеби ошол элеби? Ооба. Келген. Жаныбар. Муса ака, бул атыңызды биздин көрүүчүлөр менен тааныштырың, эми мен билем. Неме? Бул Кантера буну азыр 10 күн болуп калды. Багып аттым да, анан секин кайтардым. Эмнеге дегенде, эмне, айылдагылардан үйрөтүп алдым бир эки тасын бээ карматыпчы. Ошолорго кармап, ручной коюп бала алайын. Анан жайлоо койгон соң ат дагы анан кыжалатсын, анан кийин эртең наркы берки болбойт экен. Мына жердегилер 90-80% ишеничтүү болот экен да, колдо кармаган. Ооба. Атты ошо жерге талдан алгам. 27 500 долларга деп атам туулган күндө алып келгем. Ошон үчүн юбилей деп коюп Ата койгонсуз. Юбилей деп коюп койгом. Анан кийин ат өзү жакшы да. Ат жакшы, былтыр багылбай калды эле. Эми быйыл азыр багып атабыз эми. Былтыр үйрө коюп жүрдүм айгыргачы. Эми үйрө коюп жүрдүм эле, өзүмдүкүнөн ургач түшүп калды. Анан көбүн сатып бергендеримкинен эркек түштү. Буяка Кара Кулжага чейин кетти бээлер. Насип кылсын. Ушундай ат болуп берсин эми. Бул, ака, бул линиясы кайсыларга барат бунун? Бунун линиясы Тулпар деген урукка барат. А, болду. Жалал Абадтагы Тулпар. Ооба, Тулпар деген урукка барат. Жаныбар. Азыр эми Кудай кааласа, эртең менен эрте ошо Боготто Жаныш Айыштан бээсине коебуз, ошонго даярдап аткам да сууга. Место ошолго даярдалды тең, э? Ичине кой берип коет. Жок, ичине кое берем. Могу эмнеде аттар тапырап бузуп берет бу жерди. Ол сыртка алып чыгам. Сыртка тең, э? Бул жашы канча болуп калды, ака? Жашы 2 асый болду. 2 асы. Мага келгенде сайган да. Эки. Быйыл дагы узарыптыр, а, кыйла, э? Быйыл узарды. Дагы азыр кайтарып койдум. Өткөндө бул ырааза неметти эле да. Ырааза жетилди эле. Кайтарып бердим. Маматкул ажы бирде минип алып ортодо салып жүргөн экен. Бирок булакка киргенде негедир башы чыгып, өтө мындай польшалардай көрүнөт да, чоң көрүнөт. Азыр бою канча чыгат бунун мындай? Бою ошо жаңы алып келгенде тартканбыз, 1,68 чыккан да. Эми ошол боюнча болсо, бул ушу мойну менен ошо чоң аттай көрүнүп кете берет да. Маматкул ажы өтө жанагындай ат жыгылган келеге салып, каштары жарылып чыккан да. Алып чыккан, бирок ушул ат менен. Эми баягы күчтүү ат мингенде эч нерсени сезбей каласың да өзү. Ооба. Жаныбар. Эки асы экен да ошондо, э? Ооба. Жаш экен. Тулпар урук экен да ошондо бул. Машалла, көз тийбесин. Мээри ысык кылбайбы дей берет да көбүчү. Атты эми өзү кичине ысыгыраак, кичине колтук башы терде тура турган жерде багыш керек. Шамал болсо жакшы. Өзбекстандагы аттарды көрсөңөр, курсактары жок, бирок эттери полный ордунда да. Ысык да. Ысыгыраак жерде багылган аттын эти качпайт да. Эти качпайт кийин. Анан оору сыркоодон бошум алыс болот кийин. Сакоо деген нерселерден. Оорубайт тең, а? Оорубайт. Ышык болот тең. Мынакей, достор, юбилейдин дагы тарыхын бир сыйра кошуп кеттик. Атактуу тулпардын баласы экен да бул. Жаныбар. Атасы өлүп калды жакында. Бунун ака укалары барбы? Жок, ака укалары жок. Бирөө бар деп жүрдү эле, о Нурбек ака билет да, баягы Саркеев деп коет го. Ошол билет да. Бул өзү тулпар каяктан келген ат ал өзү? Тулпар өзү Оштон келген экен түгү. Оштун жылкысы тең, э? Түгү Оштон маданияттанбы, ошол жакта конзаводдон Оштон алып келип ушул жака коюшкан экен да. Ошол өзү тулпар болгон экен. Ошондон таркаган да. Ушундай ат болду. Бул эч кандай сатылып неме болбойт, а? Жок. Мынакей. Наркы атаманга бир жума клиент келди. Билет өздөрүчү. Сатып бердим деп койдум да. Эми ал сенден көрүп калса айтса керек. Сатып бердим деп тоого кетирип берип, анан кийин бир айдан кийин алып келдим окшойт. Атаман. Атаман бул бою 1,70 канча дедиңиз? 74. 74. Өлчөдүм өзүм. Метр менен. 70тен бийик да. Бул өзүңүздүн атыңыз. Ооба. Өзүңүз минесиз. Ооба. 18 500 долларга алып келдим өзгөндө. Насип кылса. Бул атаңыздын аты. Ооба, тамам. Бериш эки ат багып атабыз эми кылып. Калганы балдардыкы. Аны сатып беребиз. Келет кетет тең, э? Ооба. Анан толу айгырда. Мынакей, достор, ушундай. Бүгүн Мусаканын үйүндө болдук. Ушундай эки аты менен сиздер менен тааныштырганы аракет жасадык. Ой пикириңиздерди калтырып кетесиздер. Мына, стройка катуу болуп атыптыр, ака, э?